Биз эми портер катарга келдик. Азыр ушулардын бааларын билип бергенге аракет жасайын. Мынау көк портер, наращкалары бар жана кабинанын үстүндө багажниги бар экен. 2000 жылы, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Баасы 360 000 сом деп атат. Борттун ичи Пробег 265. Пробег 265 миң километр. Мынандай чехол да кадап коюпса. Жакшы. Портер 2. Кабинанын үстүндө багажниги бар, наращка жок. 2011 кагазында жазылып турат. Телефон номерлери байкалбай атса, айтып берейин: 777 09 61 12. 126 CRD. Ай, пробеги канча болуп калды? 34, 134 миң. Пробеги 134 785 километр, тагыраак айтканыбызда. Баасы канча дедиңиз? 500 деп кое берет. 500 миң сом, мынакей тоголок айтып койду. Кызыккандар чалыңыздар номерге. Портер 1, наращка бар жана кабинанын үстүндө багажниги бар. Канча деп аттым? Жылы 2000, объему 2,5, баасы 340 миң сом деп жазып коюптур кагазында. Пробегин көрөлүчү. Пробеги 282 713 километр. Бортунун ичи. Портер 1, кабинанын үстүндө багажниги бар, наращкалар бар. 2004, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Пробегин карап көрөлү: 397 239 километр. Бортунун ичи. Баасы 380 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Портер 1, наращка бар, багажниги да бир башкача, кабинанын үстүндө мындай оймолуу. Ошо кичине тартайын. 2002, объему 2,6, телефон номерлери. Баасы 350 деп атасызбы? 350 миң сом. Пробеги 390 630 километр. Бортунун ичин көрсөтүп коеюн. Портер 1 мондай башкача борту менен. Алюминиевый окшойт борту. Жакыныраак барып көрөлү. О, алюминиевый экен. Сырткы жагынан көрүнгөндө 1997, объему 2,4, баасы да жазылып турат, 260 миң сом. Пробеги 369 325 километр. Портер 1, 2000, объему 2,5. Телефон номерлери жакшы окулбай атса, 559 99 38 22 номерлерине чалыңыздар. Пробеги 305 284 километр. Салону мынандай тряпочный окшойт, а сиденьялары. Алдыңкы водительдики кожаный экен. Бортунун ичи. Баасы канча болуп атат экен? 330 миң сом деп атат. Портер 1, гаражка бар, багажнигинин, кабинанын үстүндө багажниги бар. Бортун биринчи көрсөтүп коеюн ичин. Жылы 2001, объему 2,6, телефон номерлери. Пробеги 174 557 километр. Аз эле жүрүптүр, өтө деле көп эмес. Мондай неме экен, сиденьялары кожазаменительде, кара. Баасы канча болуп атат? Баасы 350 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Портер 1, наращкалар бар, мына коюлган, бийигирээк экен наращкалары. 1999, объему 2,5, телефон номерлери. Баасы 320 миң сом деп атат ээси. Урматтуу көрүүчүлөр, биз свежий портерлерди да тартабыз. Аларды али алдыда жана портер экилерди дагы сөзсүз кошо тартабыз. Портер 2, наращкалары бар. Азыр мына жүргүздү. 123, интеркулер. 2004, объему 2,6, телефон номерлери ээсинин. Бортунун ичи бир жыл жүрүптүр, келгенине бир жыл болуптур бул жакта. Пробеги 390 702 километр. Сиденьялары мондай. Баасы кагазында байкасаңыздар, срочно деп жазып койгон. Айтылышы 450 миң сом деп атат. Портер 1, свежий перегон. Мынандай кардарлар келип кызыгып текшерип атышат. Сыртынан аябай тунук, жакшы экен. Наращкалар коюлган, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, объему 2,6. Пробеги 47 миң эле километр. Оригинал деп жазып коюптур. Телефон номерлери ээсинин. Анда машина почти жүрүп деле да, а? 15 баллон, 130 акыбалы. Кореядан келгенки акыбал, а? Борт жаңы. Борт жаңы дейт. Колдор менен жаңы. Цинковкасы жаңы ичинде. Так, ичин да көрсөтүп коеюн. Так, бул жагы. Пробеги мынакей таблодо көрсөтүп коеюн. 47 960, тагыраак айтканда. Мынакей могу жактан эле байкаса болот. Эгер көп жүрүп неме болсо, могу жерлери түрүлүп калат. Ушулардан да байкаса болот. Мына мотор жагын да ачып көрүп атышат кардарлар. Кондиционер иштейт деп атат. Баасы 480 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Портер 1, наращкалары бар. Дубль кабина. Свежий деп жазып коюптур кагазда. 2004, объему 2,6, телефон номерлери. Баасы 450 миң деп атасыз, а? Акчасы көп берген 500. Анакей, көрдүңүзбү? Шайыр адам экен ээси. Пробеги 189 912 километр. Арка жагынан көрүнүшүн да бир көрсөтүп коеюн. Эки, свежий перегон, Кореядан келген. 2005, объему 2,5, телефон номерлери ээсинин. Пробегин азыр билип берген аракет жасайын. Ага чейин мына бортту көрүңүздөр. Пробеги канча болуп атат экен эми? 153 592 километр, баасы 520 миң сом, а? Портер 2, жылы 2015. Объем 2,5, телефон номерлери, баасы 11 миң доллар деп атат ээси. Пробеги канча болуп калды экен эле? Пробеги 120 272 километр. Приборный панель да тартып коеюн.